Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВнын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн 19 январь 2021 жыл, Кара Суудабыз, достор. Кара Сууда, Сабай айылында сиздерге бир төрт өспүр, беш өспүрүмдү көргөзүп берели, туугандар. Ушул өспүрүмдөр сатууга чыгып атат. Мисалы үчүн, мына сыны келишкен кунандар бар. Бул жер дыйкандын аттары экен. Ушул аттар сатууга чыгып атат. Анда эмесе баарын бирден көргөзүп туруп, сиздерге маалымдайлы, туугандар. Андан кийин бирден жетелеп баасын айтабыз. Биз менен чогуу болуп көрүңүздөр. Эгерде бул аттар жагып кала турган болсо, алдыда мен номерлерди калтырам, ошол номерлер боюнча чалып байланышасыздар. Мисалы үчүн, мына биринчи номерде ушул кулун чыгат. Андан кийин бул жакта чекеде байланып турган калта тай чыгат, туугандар. Андан кийин мына үч кунандарды сиздерге баарын тиштеринен бери тартып көргөзүп беребиз. Мынакей, туугандар, биринчи номерде ушул болду. Менин жанымда мына ээси турат. Ака, ассалому алейкум. Алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы, ака? Жүрөсүзбү? Иштериңиз болуп атабы, ака? Аттарды сатууга коюп атасызбы? Кудай кааласа, сатууга кой. Эмне үчүн сатып атасыз? Кол бала аттар экен өзү. Кол бала, эми шартка караштуу караган адам жок. Караган адам жок. Чындап айтайын. Ошого сатууга койдуңуз, э? Сатууга койдум. Анан көбү сатасыз, сатасызбы дегенде, мына кызыгып калгандан койдум. Эми баасы келишип калса, бересиз. Баасы келишип Сурашат, э, сизден. Анда мына биринчи номер боюнча айтпайсызбы, ака? Кулун экен бул, а? Бирге чыкканбы, чыкканбы? Эми чыгат. Эми чыгат. Эми. Бул беш кашка кайманат деп калдыңыз. Кайманат, беш кашка көрүнүп эле турат. Көрүнүп эле турат, э? Бул аттын мындай тегин айтпайсызбы? Каяктан келген ат? Бул Атасы кандай ат? Атасы Россиядан келген. Россиядан келген. Россиядан келген. Апасы кыргызбы. Кыргызбы? Өзүнүн. Ушул жерден эле туулган бул, а? Ушул жерден, Сабайдан эле. Сабайдан эле, аха. Шаман деген кишинин немеси. Шаман деген кишинин ээси ошол экен да. Атасы кандай ат болгон өзү? Улакка жүгүрүп жүргөн атпы? Улакка жүгүргөн. Улакка жүгүргөн. Жүгүрүп, азыр балдар чабып жүрөт. Балдар чабып жүрөт, э? Акжарда чабып жүрөт. Улагы күчтүү экен. Улагы орточо окшойт. Орточо окшойт. Мынакей, туугандар. Аттын бул кулунун түзүлүшүн караңыздар. Муз туяк экен, туягы. Муз туяк ал кандай болуп калат? Өтө такасы, такага өтө күчтүү. Такага күчтүү. Тайып айтты да, келип көрүштү да. Мынакей, бир тишин көрөлүчү, тишин. Тишин көргөзүп койгон экен. Андан кийин, достор, баасын айтабыз. Баасы канча деп коюлат бул кулун? Дыйкандын кулундары. О, караңыздар, туугандар. Азыр тишин көргөзөлү. Сүдүрөп кетип атабы? Мынакей, туугандар, кулундун тишин көргөзгөнгө аракет кылдык, бирок болбоду. Ака, бул кулунду канча дедиңиз баасы? 100 000 кем. 100 000 кеми бар дедиңиз, а? Сүйлөшөбүз. Кеми жакшы кемитесиз. Жакшы кемитебиз эми. Өзү кымбат баага келген дедиңиз, а? Өтө кымбатка келген. Кымбатка келген. Эми айтпай эле коеюн. Мынакей, туугандар, кымбат баага келген кулундун баасы 100 000 сом деди. Анда мына экинчи номер дегенде көрсөтө берели сиздерге. Экинчи номер. Бул 1,5 жашта экен, ака, бул, а? Калтатай. Өтө жоон бул, мына. Жоон ат экен. Бул кара байырбы? Кара байыр бул. Таза кара байыр, а? Таза кара байыр. Мингиби, минги эмеспи? Мингип, эми үйрөтүп атат. Эми үйрөтүлөбү, э? Мынакей, туугандар, экинчи номердеги бул жоош кара байыр жылкы экен. 1,5 жаштагы. Кана, тишин көргөзүп бер. Тишин көргөзгөндөн кийин бунун дагы баасын айтабыз. Бул жоош экен, тишин жөнүн ачса керек. Бул жөн. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Болду, болду, болду. Бою канча чыгып калат? Бир 40тан ашат окшойт кичине, а? Эми өлчөп. Мына чакан кунан, калтатай экен. Туяктарын сиздерге жанынан тартайын. Аркаларын, мынакей, баарын сиздерге көргөзөйүн. Мына кулун дагы келип калды бул жака. Эми баасын баардыгы айтылат, туугандар. Жагып калгандар болсо, келип чалып байланышыңыздар. Экинчи номерди канча дедиңиз, ака? Экинчи номер 100 000. 100 000 бул деле, а? 100 000 сом. Мынакей, 100 000 сомго коюлду бул экинчи номер. Өтө жоош экен. Бунун теги кандай экен? Бунун теги баягы эте чоң улакта келип калган баягы. Жаңа доору болуп, улак болду го Сабайда. Ооба. Каныбек деген Айша акам болот, Кылыч деген досум болот. Ошонун улагында, мындай айтканда, 40та тайдын ичинен тандап ал дегенде, мен ошону алгам да. Кызыл суунун аты экен. Кызыл Суу. Адрестерин дагы айтып берем. Кызыл суунун аты экен да? Кызыл Куршаптагы. Суунун. Мынакей, достор, 100 000 сомго бул тай коюлду, 1,5 жаштагы келте тай. Мынакей, бул экинчи номерге койдук, туугандар. Баарын көрүңүздөр. Мүнөздөмөлөрү айтылып атат, мүнөзү жоош экен дейт. Мынакей, туугандар, экинчи номер бул болду. Кийинки эми чоңураак, чоң кунандарга өтөбүз. Кийинкилерин тартып көргөзүп берели. Алдыда номерлер турат, жаккандар болсо, Кара Суунун Сабай айылына келип көрүп кетсеңиздер болот. Мына үчүнчү номердеги жерде кашка, бул дагы кунан экен. Караңыздар, туугандар, көрүңүздөр, жаккандар чалыңыздар. Буларды азыр минги ака, бул үчүнчү номер. Минги. Үйрөтүлгөн, а? Үйрөтүлгөн. Буну эмнеге жалдабадыңыз? Эми Себеби дыйкансыз. Дыйкан эми, өздөрү мен алеңде жасалган жокмун, турушунан мына. Турушун эле мындай көргөзүп атабыз эми, а? Болушу. Мынакей, болушу ушул деп атат. Бул дагы кара байыр эке, э? Таза кара. Такасы барбы, жокпу? Такасы бар, төрт така. Төрт такасы. Такага өтө жоош. Такага жоош бекен? Такага өтө жоош. Көргөзө бериңичи өзүңүз деле. Болду. Мына аркалары, бияктарын жөн эле карматат. Мындай эле кара эме. Буну канча жылдан бери багасыз эми? Бул кулун малына баардыгы. Баардыгы кулун малында келген. Мына аркасы ташып, арка такага эми өтө. Такага дагы жоош, э? Тишин көргөзүп коюкам. Тишин көргөзөлү баарыбыз. Тишинен көрүп жашын айтыңыздар. Уже сүрүп калыптыр эке, э? Сүрүп атат экен мына. Ошондо быштыга уже айланып калыптыр. Эми жазга бышты болот. Баасын канча дедиңиз? Бул 150 000. 150 000 сом. Мынакей, туугандар, аябай сонун баалар айтылып атат. Арзан эле бул дыйкан. Дыйкандын баалары айтылып атат. Дагы келишебиз деп атат, туугандар. Кызыккандар келиңиздер, чалыңыздар, байланышыңыздар. Бастыра бер, укам. Үстүлөрүн дагы сизге көргөзөйүн. Баарын көрүп, өзүңүздөргө жактырып, тандап, ушул жерден бүгүнкү чыгарылышта. Кирип көрдү. А, улакка дагы кирип көрдүбү? Улакка эми кирди. Кандай экен немеси? Такымда өзүм иним чапты. Нормально. Чуркашы жакшыбы? Чуркаштары сонун. Зор. Эми ону наркы жакшы адам алса, нарагын алып кетет эми. Дарыбыз да мындай экен. Ооба. Эми ичин өтө Эми жарат. жакшы тарбиялаш керек да эми, а? Тарбиялап, жакшы кылып. Бул деле кара байыр дедиңиз. Бери бастырчы. Мынакей, туугандар, бүгүнкү чыгарылышта ушундай баарын жетелеп көргөзүп атабыз. Кунандар, өспүрүмдөр деп койсо дагы болот, туугандар. Мынакей, экинчи номер 150 000 сом кеми бар деди. Анда бул үчүнчү номер. Төртүнчү номерге акырындан өтө берели, төртүнчү номерди көргөзөлү. Кандай кунан чыкканын көрүңүздөр. 150 000 сом, бул доллар менен эсептегенде 2000 долларга жетпейт, 1700 канча доллар болуп калат экен. Мынакей, туугандар, төртүнчү номерге кезек келип калды. Бул төртүнчү номер, бул да кара байыр эке, э? Карабай. Бул да кара байыр. Бул деле кулунунда келген сизге. Кулуну Жалал Абадтан келген экөө, баягы кашка менен. А, мына кашка менен. Мына кашка менен, бул Жалал бул Жалал Абадтан кичине малында алып келипсиз да. Кулун малына келген да. Ошондо сизде турганына 1,5 жыл болуп калыптыр почти, а? Шуну окула. 2 жыл. 2 жылдын жүзү болуп калыптыр, достор. Бул дагы минип үйрөтүлгөн, бул дагы аябай жоош экен. Азыр бул кунандын дагы тишин көргөзүп, баарын силерге тартып көргөзүп берели. Такасы мына. Ошонусун көргөзүнчү, аке. Ha, катар. Өтө жоош экен, э? Өтө жоош. Баардыгы мен кийип. Мына кырмамын аркалар. Аркасы өтө айттым, сулап сулап. Бул минилгенине канча болуп калды? Бул чындап айтсам, жайлоого эми бир барып минилип, Жайлоодо минилди. Чын алып, Кызыл Суу деген жайлоого. Такшалыптыр да, э? Такшалган бул. Бул экөө такшалган да. А бул Бойлору 1,55тен жогору экен, а? Ошондой. 1,55тен мына Келип өлчөп. орто эсеп менен айтып атабыз, достор. Келип өзүңүздөр өлчөп, метриңиздерди көтөрө келсеңиздер дагы болот. Ооба, мына. А, мынакей. Көкүрөктөрүн тартайын силерге. Ден соолугу жакшыбы, аке? Коробу? Кудайга шүгүр, ооба. Коро. Коро. Кашек калтырбайсыз. Кашек жок. Акурду ham тартып. Акурду тазалап коет, а? Тазалайт. Мынакей, үстүн да алып коеюн, үстү. Бул кунандын баасын канча дейт экен, азыр айтабыз. Ага чейин биз тишин көргөзөлү. Тишин көрсөтчү, укам. Бул тишин алып сүрө элеген болсо керек. Тишин сүрө элекпи? Мына. Мына. А, тиш Көрдүңбү? сүрө элек экен. Болду. Буга тең да бир эне. Болду. Бул да Жалал Абадтан келип тур да. Эми баасын айтыңыз, аке. Бул 200 000 кеми бар. 200 000 кеми бар. Мынакей, туугандар, 200 000 сом кеми бар. Бастырчы бул жака. Баардыгынын баасы айтылып атат. Таза дыйкандан ушундай ат алам десеңиздер, өспүрүм алам десеңиздер, туугандар, келип алып кетсеңиздер болот. 200 000 сом кеми бар. Бери бастыр, бери. Онан эмне? Мына. Мына ушул аттын кайманаты Золотой деп коет экен, туугандар. Эмнеге үчүн Золотой, ака? Бир досум булакка барып минип барсам, Курсант деген досум бар. Ошо коюп берди досум Золотой. Золотой деп коебу, э? Золотой болсун деди эле. Болду, досум. Жерденики барбы, жокпу? Жердиникин Бойко деп ат коеюн дедим мен. Бойко. Өтө тез ат. Тез атпы? Тез ат. Мынакей, туугандар, бул караныкычы? Караны кара сүлүк. Кара сүлүк, сүлүк кара экен да. Сүлүк кара деп коет. Эч жеринде агы жокпу? Мынакей, туугандар. Темир көк болуп кетеби. Ушу Кара эле да. Темир көгүрөөк окшойт, кара аралаш бирок, э? Кара эле. Мынакей, достор. Кара темир. Бул дагы кунан. Буну жаңыдан үйрөттүм деп атасыз, э? Муну жакында үйрөттүк, чын айтайлы. Ушу эң чоңу ушул окшойт арасынан. Арасынан эң Арасынан чоңу, сындуусу да ушул экен. Мынакей, туугандар, бул дагы кунан сатууга чыкты. Бешинчи номерге бул кара кунанды койдук, туугандар. Сиздер көрүңүздөр, жаккан болсо чаласыздар. Азыр мен Кайманаттарын алып коеюн. Кайманаты кандай, ака, бунун? Айттыңыз, сүлүк кара деп, э? Кара сүлүк, сүлүк. Кара сүлүк, бирок мындай көк аралаш экен да. Темир көк. Сыны аябай зор. Мындай аттарды дыйкандан алып калсаңыздар, күйбөйсүздөр деп ойлойм. Айтылган баадан дагы кеми болот, достор. Улам ошо 1.55тен өтүп калабы? 1.55тен өтүп калат окшойт. Өтүп калат да эми. Эми ким 60 да, 1.60 болсо. ала тургандар болсо, келип метрди алып келип турсун. Жоошпу? Көрдүңбү? Түшүнөт буларчы. Аркасы деле ошондой. Аркасы эми ошондой эле. Буту, колу таза экен. Буту, колу өтө таза. Өтө таза. Болду. Карамадат, бүтүп бармак эми, кийим кармак ушул жерде такалат. Канча жолу минилди бул? Бул 10 күн минилди. 10 күн минилди. 10 күн. Мына ука минди, өзү минди, мына биринчи. Мынакей, туугандар, бул бешинчи номердеги атты сиздерге тартып көргөзүп берип атабыз. Мүчөлөрүнөн. Мүчөлөрү баары жайында экен. Бастыра берчи, чатка аяктарын сиздерге көргөзөлү. Андан кийин сүлүк кара, темир көк аралаш бул түстөгү кунандын баасын канча деп атасыз, аке? Буну мындай айтайынбы, жакыныраак же? Жакыныраак айтыңчы. 250 000 кеми бар. 250 000 кеми бар. Мынакей, туугандар, 250 000 сом кеми бар. Тишин көргөзүп коеюн. Тишин көрсөт. Бул да кара байыр, э? Таза кара. Таза кара байыр. Бул сүрө элек окшойт же сүрдүбү? Сүрдү бул. А, бул сүрдүбү? Эртерээк. Эртерээк сүрүп, уже почти бышты болуп калыптыр анда. Жазга бышты. Жазга бышты. Майга, а? Майда туулган да. Мынакей, туугандар, тишин көргөзөр, жакшы көрсөтүп коелу. Өтө таза чыба тулага жатпайт. Таза атпы, өзүн таза алып жүрөбү? Жок, карасаң курук курук, өзүндө эле кол эмес, меники, көрдүм. Сарайыңызда көрдүм өзү. Так. Ак кара сүлүк. Кара сүлүк. Мына. А, болду. Мынакей, туугандар, беш атты силерге тартып көргөзүп бердик. Баалары айтылды: 250 000, 200 000, 150 000, 100 000, 100 000 деп баалар айтылды, достор. Келип көрсөңүздөр, Сабайга келип, ушул жерден буларды тандап кетсеңиздер болот. Мынакей, алтынчы атты да, туугандар, кошуп коелу деп туура ойлодук. Азыр бул жаш боюнча кандай, ака? Бул жаш боюнча бул да кунан экен. Бул күчтүү аттын баласы деп калдыңыз, а? Мынакей, туугандар, бул атты дагы көрүңүздөр. Сатылат экен. Оңго солго кылыңчы. Буну таза үйрөттү, бою дагы бийик экен. Мына кара менен бою тең эле окшойт. Ушул кунан дагы сатууга чыгып атат. Азыр баасын айтабы, айтпайбы, сиздер менен чогуу көрөбүз. Ака, мунун баасын канча деп атасыз? 250 000 сом, а? 250 000 сом. Токтотуп туруң, токтотуп туруң. 250 000 сом. Мынакей, көкүрөктөрүн дагы сиздерге алайын. Буту, колу, туяктары баары жакшы дейт. Бул дагы жазга бышты экен. 250 000 сом кеми бар. Апрелде бышты болот. Апрелде бышты болобу, а? Бастырыңчы. Мынакей, туугандар, бүгүнкү чыгарылыш ушуну менен соңуна чыкмакчы. Саламатта калыңыздар. Келерки көргөзүүгө чейин көрүшкөнчө аманчылыкта жолугушалы.